Бул учур көптөгөн учкучтарга сабак болду. Дагестанда вертолетту конуу учурунда арткы кыймылдаткычын сындырып алып, төрт адам ошол жерден мерт кеткен, калгандары оор абалда ооруканага жеткирилди. Он куда-нибудь туда посадит его. Он убьется, а не торопится. Ой, блин. Жарандардын чакыруусу боюнча. Бишкекте жол тескөөчүлөр талмасы кармап калган наристеге жардам көрсөтүштү. Бишкекте кайгуул кызматы талмасы кармап калган 2,5 жаштагы наристеге жардам көрсөтүлгөнүн билдирди. Кызмат жарандар таранынан жардам көрсөтүү боюнча кайрылуу болгонун, андыктан жол тескөөчүлөр наристени жакынкы медициналык мекемеге тез жеткирүү аракетин көрүшкөнүн белгиледи. Ал жерде наристеге дарыгерлер тарабынан биринчи медициналык жардам көрсөтүлгөн. Жо Байден Трампты катуу сынга алды. АКШнын мурдагы президенти Джо Байден өлкөнүн учурдагы лидери Дональд Трампты катуу сынга алганын чет элдик басылмалар жазып чыкты. Ал Омаха шаарында өткөн Демократиялык партиянын иш чарасында сүйлөп жатып, Трамптын аракеттери өлкөнү уятка калтырып жатат деп айткан. Мен сиздин түшүнүшүңүздү каалайм, президент мырза. Сиз биз үчүн иштейсиз, биз сиз үчүн эмес. Сиз биз үчүн иштейсиз, жөн гана миллиардерлер жана миллионерлер үчүн эмес. Мен ачууланып жатам. Бул жерде демократия, ал эми демократияда падышалар жок. Анын аракеттери бизди өлкө катары уятка калтырат деген мурдагы президент. Биле кетсек, Джо Байден 2021 жылдан 2025 жылга чейин АКШнын президенти болуп иштеген. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Өмүрүн тобокелчиликке салып иштеген өрт өчүргүчтөр. Социалдык тармактарда өрт өчүрүүчүлөрдүн иш учурундагы видеосу тарады. Видеодо алар өмүрүн тобокелге салып, өрттүн очогунда адамдарды жана мүлктү куткарууга аракет кылып жатышканы көрүнөт. Колдонуучулар куткаруучулардын кайраттуулугун жана эрдигин жогору баалап, аларга ыраазычылыктарын билдиришүүдө. Май куюучу жайда дрифт жасаган ээн баш айдоочуга 15 000 сом айып салынды. Видео 5 күнгө айылындагы май куйган жайлардын биринде тартылган. Жол милициясы айдоочуну дароо таап, унаасын айып короого токтотту. Номер 021 АМ АХН регион 01. 021. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгына кабылып, балам ушинтип баса албай калган, башынан үч жолу операция болуп, азыркы учурда аппарат менен жашап жатат. Жашы 4 жашта азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен уулум Мухаммадты Турцияга операцияга алып барыш керек болгондуктан, сиздерден кайрылып, жардам сурап кайрылып жатамын. Бизде акча каражатыбыз жок болгондуктан, сиздерден жардам сурап кайрылдык. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгынан улам балам башынан катуу удар алып калган. Азыркы учурда баса албайт. Ошо баламдын басып кетүүсүн каалайм. Мен дагы көптүн катарында ойноп күлүүсүн каалайм. Кайрымдуу кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам эл катары басып кетсин. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дейт. Сиздерден суранарым, кайдыгер карабаңыздар, 5 сом, 10 сом болсо да жардам берип кетиңиздер. Азыркы учурда балам 4 жашта, өз алдынча баса албайт, ушу только жатат. Буга чейин үч жолу операция болгон. Мындан алдын дагы сиздерден жардам сурап кайрылганбыз. Баарыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен азыр балам кичине аракеттенип жашап жатат ушул жарык дүйнөдө. Азыр башында аппарат менен. Бул акыркы операциясы. Бизге 45 000 доллар каражаты керек болгондуктан, бизден андай сумма жоктугуна сиздерден жардам сурап кайрылдык. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Аллах Таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Баардык карта реквизиттер өзүмө караштуу. М Банк, Кымбат К деп чыгат, аягы 3197. Ошол эле номерде деньги единица кылам, салам дегендерден. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, 7807, Кундузай деп чыгат. Өзүмө таандык, ал дагы өзүмдүн сиңдилерим. Баарыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Жардамыңыздарга чоң рахмат. Номер 021 АН АХН, регион 01. 021.